Жогорку кеңештин төрагасы Муктубек Абдылдаев кайрылуу жасады. Парламенттин басмасөз кызматынан кабарлашкандай Муктубек Абдылдаевдин кайрылуусунда төмөнкүдөй деп айтылат. Урматтуу кыргызстандыктар, саясий партиялардын жетекчилери 5-октябрда жогорку кеңешке шайлоолордун алдын ала жыйынтыктары элдик нааразычылыктарга алып келип, ошондон бери өлкөбүздөгү кырдаал курч бойдон калууда. Абал өтө оор. Президент Сооронбай Жээнбековдун түндө кырдаал турукташкандан кийин кызматтан кетүүгө даяр экендигин жарыялаганы оң жылыш деп эсептейбиз. Эми чукул арада жогорку кеңештин кезексиз жыйынын өткөрүп, өлкөбүздү мыйзам нугуна кайтарып келүү вазыйпасы турат. Бул үчүн жогорку кеңештин депутаттарына, өкмөт башчылык кызматка кызыктар тараптардын тирешүүсү жана басымынан тышкары шарттарда иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлүшү керек. Бийлик кимдин жактоочулары көп болсо, ошол тарапка оошу керек деген түшүнүк менен эмес. Баш мыйзамыбызда жазылгандай, шайлоонун жыйынтыктары аркылуу гана бөлүштүрүлүшү зарыл. Андыктан бардыгыңыздарды тез аранын ичинде тарапташтарыңыздарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, өлкөбүзгө тартип жана тынчтыкты орнотуу керек экенин унутпаңыздар. Акыркы 2 күн ичинде фракция лидерлери жана депутаттык топтор менен болгон сүйлөшүүлөрдө бардык тараптар консенсуска келип, кырдаалдан чыгуу боюнча кандайдыр бир чечим табууга даяр экендигин билдиришти. Ушул тапта жогорку кеңештин жыйынын коопсуздукту жана депутаттардын эркин ой билдирүү укуктарын сактоо менен өткөрүү абдан маанилүү. Мамлекетибиздин алдында оор сыноолор турат. Элибиздин демейдегидей бейпил жашоо турмушуна кайтып келүүсүн камсыздап, кышка даярдык көрүү, экономиканы жандандыруу, пандемиянын экинчи толкунуна даярдануу чакырыктары турат. Булардын бардыгы мамлекетибиздин ичиндеги ынтымак жана тынчтыкты бекем сактоого байланыштуу болот. Өлкөбүздүн бүтүндүгү жана элибиздин бейпил жашоосу үчүн ар бириңиздерди саясий амбицияларды кое туруп, биримдикке келүүңүздөрдү өтүнөм. Улак коом чекит пресс. Тилек Токтогазыев эмнеге ок өтпөс калың жилет кийип алган? 9-октябрда Бишкектеги Алатоо аянтында мурдагы президент Алмазбек Атамбаев менен мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабановдун тарапкерлеринин жана жаш активисттердин митингке үзгүлтүккө учурады. Митингде бир нече адам сүйлөп бүткөндөн кийин аянтка белгисиз бирөөлөр таш ыргыта башташкан. Эсиңиздерге сала кетсек, алгач Атамбаевдин тарапкерлери форум имаратына чогулушкан. Аларга Бабанов келип кошулуп, митингчилер Алатоо аянтына келишкен. Жыйынтыгында Атамбаев баштаган качып кеткен. Атамбаевдин күзөтчүсү оор абалда канжалап жерде жатса, Тилек Токтогазыев эс үчүн жоготкон видео тасма тарады. Качкандардан эң биринчиси Бабанов, артынан Сапар Исаков, анан Атамбаев кетишти. Тилек Токтогазыев жаштарга кармалып калды. Таңкалыштуусу Тилек Токтогазыев ок өтпөс калың жилет кийип алган. Жанар Акаев кайда кетти белгисиз. Кече ал сол бутума ок тийди деп, аксап кийин оң бутун таңып алган эле. Урматтуу кыргызстандыктар, укуктук талаага келели. Шайлоону шылтоо кылып бийлик талашкандардын жүзүн көрдүңөр. Мамлекет керек. Булак Назарьюз чекит кейже. Садыр Жапаров элге чыкпайт. Бишкектеги өкмөт үйүнүн алдында Садыр Жапаровду колдогон тарапташтарынын митинги өтүп жатат. Ага катышып сөз сүйлөгөндөр өлкөнүн ар кайсы облустарынан келгенин айтышууда. Говорит ТВ каналынын интернеттеги түз эфиринен бул митингке жүздөгөн адамдар катышып жатканын көрсө болот. Митингдин модератору Садыр Жапаров бүгүн элге чыгып сөз сүйлөбөйт. Анын жашоосуна коркунуч жаралууда. Бирөөлөр атып кетебиз дегенден сыртка чыгып, эл аралабаңыз деп койдук деди. Сөз сүйлөп жаткандардын жана модераторлордун ким экени айтылган жок. Ошондой эле уюштуруучулар кечки ысык тамак уюштурулганын, чолгандарды тарап кетпей Жапаровду колдоп туруп турушаарын улам-улам айтып жатышат. Азаттык радиосунун кабарчысы түшкө чейин бул митингде түз эфирде чагылдырып, бирок ага катышып жаткан айрымдардын опузасынан кийин митингден кетүүгө аргасыз болгон. Булак Азаттык чекит орг. Азимбек Бекназаров. Алмаз, сага каршы мен чыгам. Же сенин, же менин каным төгүлөт. Галстугум менен костюмумду чечтирбе. Кыргызстандын Малайзиядагы элчиси Азимбек Бекназаров мурдагы досу Алмазбек Атамбаевке кайрылуу жасап катуу эскертүү берди. Урматтуу досум, сен экөөбүз далай жүрдүк, азап менен тозокту тарттык. Мен сага айтайын, эсиң барда этегиңди жый. Сага өткөндөгү кан аздык кылабы? Бүгүн элди алып чыгам деген аракетиң канды эңсеп турганыңбы? Мен ойлойм, андайга барбайсың. Эски досуң катары айтайын, жаштарды токтот,
тобо келге салба. Егерде сен барын тобо келге салсаң, ошондой аракет кылсаң, мен сага ачык айтайын, менин галстугум менен костюмумду чечтирбе. Сага каршы мен чыгам. Же сенин, же менин каным төгүлсүн. Башкалардын каны төгүлбөсүн. Сенин легитимдүү бийлик менен кызматташууга жана укук талаасына кайтканга чакырамын, деди Айзенбек Бекназаров. Булак Назар Ньюс чекит кейжи. Президент Сооронбай Жээнбеков. Конституциялык укуктарымдын алкагында президент катары элдин тынчтыгын, өлкөнүн бүтүндүгүн коргоо үчүн бардыгын жасайм. Кыргыз Республикасынын президенти 9 октябрда өлкөдөгү коомдук саясий кырдаалга байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Төмөндө мамлекет башчысынын кайрылуусу. Урматтуу мекендештерим, айрым саясатчыларыбыздын ашынган амбициясынан улам жарандарыбыздын тынч жашоосуна, мамлекетибиздин тынчтыгына бүлүк салынды. Саясий чакырыктар менен биргеликте өлкөнүн биримдигине, коомдун тынчтыгына доо кетирген чагымчыл чакырыктар жасалды. Кыргызстаныбыздын тагдыры коркунучка кептелди. Кадырман калкым, элибиздин тынч жашоосу саясаттын курмандыгы болбошу керек. Ошондуктан өлкөбүздүн борбору Бишкекте өзгөчө абал режими киргизилди. Бүгүн атайын жарлыкка кол койдум. Конституциялык укуктарымдын алкагында президент катары элдин тынчтыгын, өлкөнүн бүтүндүгүн коргоо үчүн бардыгын жасайм. Мени өлкөнүн акыл эстүү жарандары толугу менен колдойт деп ишенем. Сыртта карап турбай кыйынчылыктан чогуу чыгалы. Антпесе мамлекетибизди жоготуп алуу коркунучу реалдуу болуп турат. Жараткан Кудайым сүйүктүү Кыргызстаныбызды өзү колдоп элибиз аман болсун. Булак Назар Ньюс чекит кейжи. Айда Касымалиева премьер-министрликке Садыр Жапаровдун ордуна жаңы талапкерди көрсөтүүнү сунуштады. Депутат жана парламенттин төрагасынын орун басары Айда Касымалиева көпчүлүк коалицияга премьер-министр кызмат ордуна Садыр Жапаровдун талапкерлигин кайра карап чыгууну сунуштады. Бул тууралуу Айда Касымалиева Facebook баракчасына жазып чыкты. Мен 3 күн мурун Кыргызстандын премьер-министринин кызмат ордуна Садыр Нургожоевичти Жапаровдун талапкерлигин сунуштоону колдогон Жогорку Кеңештин көпчүлүк коалициясынын депутаттарына кайрылам. Андан кийин биз ушул кадамга бардык, анткени бизде мамлекеттин туруктуулугун, өлкөдөгү тынчтыкты жана тартипти камсыз кылуу жана каалоосу түрткү болду. Садыр Жапаров парламенттин ичиндеги жана тышындагы ар кандай саясий күчтөрдүн башын бириктирген, бийлик менен оппозициянын ортосундагы көпүрө боло турган, пикир келишпестиктерди жоюуга жардам бере турган жана жаңы парламенттик шайлоону үзгүлтүксүз өткөрүүгө шарт түзгөн адам болот деп ишендик. Тилекке каршы акыркы бир нече күндөгү окуялар көрсөткөндөй анын жеке сапаттарына жана артыкчылыктарына карабастан, учурдагы кырдаал коомдун олуттуу бөлүгү аны кабыл алуудан баш тарта тургандай абалда калыптанды. Жана бүтүндөй өлкөнү бириктирүүнүн ордуна биз тескерисинче бөлүнүүнү жана пикир келишпестиктерди күчөтөбүз. Элдин ишенимине ээ өкмөттүн ордуна биз кыжырды келтиргичти алабыз. Анын коомдук ынтымакка шарт түзүүнүн ордуна анын премьер-министр болуп дайындалышы өзүнчө эле коомдо чоң өзгөрүүлөрдү жаратат. Биз мындай тоокелге барууга укугубуз жок. Ошондуктан урматтуу депутаттар, Жогорку Кеңештин көпчүлүк коалициясына алардын мурунку чечимин карап чыгып, Кыргыз Республикасынын премьер-министринин кызмат ордуна жаңы талапкерди көрсөтүүнү сунуштайм, деди вице-спикер. УЗ радиосунда Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзоев Садыр Жапаров жөнүндө керемет сүйлөдү. Кыргыз элине таза, элди ойлогон жигит келди. Кыргыз эли эми ойгонуш керек, деди.